Ош шаарынын тургуну 16 жаштагы Абдулазиз англис тилин акысыз үйрөнүп жаткандардын бири. Ал бул убакка чейин ар кайсыл тил курстарына катышып, бирок жарытарлык эч нерсе үйрөнбөптүр. Азыркы окуп жаткан борбордун талапты катуу коюп, сапаттуу окутуусу каарманыбызды ынандырган. Келгениме 2 жума болду. 2 жумадан бери ошо катышып жүрөм. Угуп эме кылганым сету инстаграмдан көрүп, башын ачылгандан бери күзөтүп жүрдүм. Анын өсүштөр болду, анан мен эле кызыгып ошо жерге келдим. Эмелери жакшы экен, сабактары өтө кызыктуу болот, позитивный. Учурда Абдулазиз сыяктуу акысыз окууну каалагандардын саны 100 чамалайт. Алар жумасына 2 ирет катышып, билимин өркүндөтүп жатышат. Арасында айрымдар онлайн түрүндө окуп жатышса, кээ бири конкурстук негизде мектептерден тандалып келинген. Кошунам бар, кишинин акчасы жок, карантинде кыйналдык, бирок балам окуса жакшы деп башка деп. Эми аларды көргөндөн кийин эми биз может биз деле ошол маалда болгонбуз да, может ондой адамдар көп өзүчү. Анан биз аны ойлодук, биз скидка бере албайт экенбиз. Мугалимдер менен сүйлөштүк, давайте силер убактыңарга ошол 2 сааттан 4 саат убактыңарга силер ыксан кылгыла. Маалыматка ылайык, аталган окуу борбор башкаларга салыштырмалуу талапты катуу коюп, тилди мыкты үйрөткөндүгү менен айырмаланат. Мындан улам акысы да бир топ жогору, бирок ал каражатка көпчүлүктүн катчыгы туура келбегендиктен ата-энелер акысыз курстарды өтүп берүүнү суранышкан. Алардын суранычын четке какпай, кайрымдуулук иретинде акысыз окутула баштады. Азыр акча төлөбөй окуп аткандар менен акча төлөп окуп аткандарды эң чоң айырмасы, биз акча төлөбөй окуп аткандарга аларга документ бере албайбыз, то есть сертификат бизде окуду бизде бүттү дегенчи. Бирок эми биз аракет кылабыз, что мындай хотя бизде окуду убакты кетти башкасы дегендей мындай благодарственный письмо сыяктуу ошону берүүнү каалайбыз, ойлонтабыз аны деле, бирок көрөбүз пока аны иштей элекпиз. Ал андан тышкары алар бир жумада 2 жолу платный курстарды окуса акча курстарды алар жумасына 4 жолу 5 жолу ошондой келип окуйт, 1.5 саат 2 сааттан ошондой. Прошедшем времени мы не используем его в настоящем времени, мы используем и также мы не используем в будущем. Эске салсак, Айдел English KG окуу курсунда 300 чогулу окуучу тил курстарын үйрөнүшөт. Алардын арасынан 100 ашуун окуучулар кайрымдуулук түрүндө акысыз билим алышууда. Айым Канисалгыз, Азан Бузуков, Ынтымак.